Кээ бир сөздө, туугандар, адам билбейт, бирок намаз бузулуп калат, бузулуп калат. Анамта алейхимдин ордуна анамту, таанын ордуна ту деп алса, намаз бузулуп калат бир сөз менен эле. Иннака ламинал мурсалиндин ордуна иннака ла минал мурсалин, намаз бузулуп калат. Алла Таала сен пайгамбарсың деп атат, сен болсо пайгамбар эмессиң деп атасың. Анамта, сен неамат тартуулагансың, а бул жерде анамту, мен неамат тартуулагам. Сен каяктан чыктың? Кул хуаллаху ахад, кул хуаллаху ахад, намаз бузулуп калат. Айткындын ордуна жегин деп атсаң, мисалы, мына окшогон бир грубый ошибкаларда намаз бузулуп калат. Ошон үчүн, альхамдулилля, тууган, илимде дагы, мынакей, намазыбыз бузулбай турган деңгээлде Курандын аяттарын, Фатиха сүрөсү жана зам сүрөлөрдү, өтө узун сүрөлөр жат билбесек дагы, кичине сүрөлөрдү туура жаттап алышыбыз керек.